Эми телеканалдар менен рекламалык агенттиктер көрүүчүлөргө кайсы канал же телеберүү кызыктуу экенин биле алышат. Себеби телепрограммалардын рейтингин өлчөө жүргүзүлө баштайт. Ал үчүн USAID жана Internews уюмдарынын колдоосу менен атайын тендер өткөрүлүп, анда ТВ каналдардын аудиториясын өлчөөгө адистешкен. Дүйнөгө таанымал Nielsen Atmosphere Intergraph эл аралык компаниясы жеңип алды. Эми бул мекеменин алдында өлкөнүн ири шаарлары эсептелген Бишкек, Ош жана Жалал-Абадтагы телерынакты изилдөө тапшырмасы коюлат. Ал үчүн атайын үй бүлөлөр тандалып, алардын телевизорлоруна атайын жабдыктар орнотулат экен. Натыйжада Кыргызстандын телекөрүүчүлөр арасында кайсы канал жана анын кайсы берүүлөрү популярдуу экени аныкталат дешет уюштуруучулар. Ахват будет республиканский. Өлчө өлкөнүн жалпы аймагын камтыйт. Негизги шаарлар саналган Бишкек, Ош жана Жалал-Абадта тиешелүү жабдыктар орнотулат. Аны менен онлайн режимде реалдуу түрдө телекөрүүчүлөрдүн активдүүлүгүн көрүүгө мүмкүн болот. Алар кайсы каналды тандаганы, көрүп жатканы белгилүү болот. Бул медиа базарга ишеним берет. Ачыктык орнойт. Бул долбоордун алкагында ар кандай социалдык деңгээлдеги 200, 250 же 300 үй бүлөнү тандаганы жатабыз. Ал жерде адамдардын курагын, жынысын эске алуу менен атайын ыкма менен эсептөө жүргүзүлөт. Бул изилдөөнү телекөрсөтүү тармагына тиешелүү жааттардын баары күтүшкөн. Бул ыкма аркылуу Кыргызстандагы телеканалдар жана алардагы көрүүчүлөрдүн чыныгы рейтинги анык болот. Бул жарнама берүүчүлөр үчүн өтө маанилүү. Себеби алар төлөнүп жаткан каражатты кимге жана эмне үчүн берип жатканын так аныктай алат дешет адистер. Я думаю, сегодня биздин өлкө үчүн жакшы кабар. Медиа базарына дүйнөлүк деңгээлдеги Nielsen деген компания келгени жатат. Биз аларга ишенсек болот. Биздин комитеттин негизги милдети бир валютаны түзүү. Тактап айтканда, баардык телеканалдар жарнамага бирдей баа коюшу керек. Дүйнөдө жакшы тажрыйба бар. Өлкөгө медиа ченөө келсе, рынокто өсүш болот. Бул биздин өлкөнүн медиа тармагы үчүн жакшы секирик десем жаңылышпайм. Өзгөчө бул система телеканалдардын өздөрүнө да керек. Анткени алар каналдар телекөрүүчүлөргө кайсы программалар кызыктуу же тескерисинче кайсынысы кызыксыз экенин биле алышат. Муну менен алар өз көрсөтүүлөрүнүн мазмунун так аныктап, программаларды да ошого жараша эфирге жайгаштырышат. Бул багытта НТС телеканалы дагы бир катар иштерди жасап жатат. Прежде всего, оценка. Эң негизгиси телеканалдын аудиториясынын көлөмүн, камтыган аймагын аныктоо, эфирдик берүүлөрдүн ыраатын жана убактысын пландоо, программаларды оптималдаштыруу, редакциялык саясатты туура багытта жүргүзүү, жарнама берүүчүлөр үчүн да пландоо алардын маалыматтарын туура жайгаштыруу. Бул биздин медиа тармактагы рынактын ачыктыгын, заманбаптыгын аныктайт. Биз медиа базарга дүйнөлүк деңгээлдеги бренд компаниялар келип, туура өлчөөнү, кимдин мүмкүнчүлүгү кандай экенин аныктоону жүргүзөт деп ишенебиз. Бул биздин өлкөнүн эл аралык аброю үчүн өтө маанилүү. Албетте, бул долбоор аркылуу ар бир телеканалды камтуу мүмкүн эмес. Бирок буга окшогон методика дүйнө жүзүндө кеңири тараган, ар кандай сыноолордон өткөн. Ошондуктан телекөрсөтүү тармагындагы жалпы көрүнүштү объективдүү чагылдырат десек болот. Изилдөөлөрдүн алгачкы жыйынтыгы күз мезгилинде белгилүү болот экен. Мирбек Айткеев, Урмат Мамбеталиев, НТС.